Өзүбүз кесип беребиз десең эле макул. Өзүбүз кесип беребиз деп атабыз. Onu alıp koydular. Бар, айтın, бар, бар. Өзүбүз кесип беребиз. Биринчи кылып алабыз. Очукам кейин бакка барат, ким эле кейиндеп калат. Силерге деле алат разбор болгондо. Мындай кылып эле Боло турасыз. Иштебей жете бербедиле. Бул боло турасызбы? Макул деп атабыз. Кессин, болду, ушагын кессин. Бул боло турасызбы? Болду деп атабыз. Эми токтотпойсуңарбы эми жакшысы? Биягын эми болду да, болду, макул, кессин. Боло турасызбы айтпай? Анан эми биягын болду, өзүбүз кесип керегинче, керегиндей пайдаланып. Токтоткула эле, бул уят да. Бул зордоо деп иш кылып атасыңар да силер. Эси жокту кандай акыңар бар жок? Эси жок агрономияны башкача дейт адам. Биягын өзүбүз каалагандай кесип алабыз, жарымынан кесип бөлүп бөлүп кетебиз. Эй, беш хозяева үйгө киришке силердин акыңар бар беле, жок беле? Закон боюнча. Берилди го. Берилди ким аны окуй элек албала. 27синде кел. Албала же Анан бери мурун кеткен жаңы. Кечээ чыктыңар го ишке. Ал өзү Бишкекте жашайт. Бул жерде жашабайт. Бир ай мурун берилген жок, 27си, 28күнү келди кагаз. 28 келсе дагы ошондо бала эмне келбейт? Келсе де 8инде иш. Ал эмес эле да. Иш 8инде. Мага келди, мага келди. Ой, келсе эми болуптур деп атпайбызбы? Токтотпойсуңарбы эми? Муну биз өзүбүз каалагандай кылып иштетип алабыз. Жок, бирөөнүн үйүнө кирип баскынчылык кылышка кандай акыңар бар эле? Муниципалдык жер аксакал. Законор. Жок, айтылган менен бул кагаз эле. Кагаз 27, 25-жылга чейин созулган кагаз бар силерде. Узатылган кагаз бар силерде даже. Ошого да бүтпөдүм деп атасың. Жок, бул эми элдин сунушу болуп атпайбы? Элдин сунушу болуп атат. Элдики хорошо, баштап койдуңар. Баштап койдуңар, менен баштадыңар. Калганын жасап тургула. Ооба, сиз элчикеде, сиздин кезде сизге башталып калды. Эгерде Мен айтып атам, мен меники эмес здание, кандай түшүнбөгөн мен? Бала меники эмес, баланын өзүнүн иши да. Баламызга келгенде бул. Бизнесмен бала. Балага келген эмес, ал баланын фамилиясы. Кагаз келгенде, кагаз келгенде. Келсе айтып атам дагы, сегизинчи числога чейин выходной болду. 9, 10 экинчилигин иштеп атасың. Мынан биягын өзүңүз. Бул объектилер боюнча декабрдын 20сынан баштап эле бериле баштаган эскертмелер кат жүзүндө, почта аркылуу дагы берилген, баардыгы маалыматтар бар. Азыр эле өзүңүздөр угуп аттыңыздар, эскертме алган болчук, жетишпей атабыз деп айтып атышат. Бул биз чекеден башташ керек экен, азыр ортодон баштап, анда мындай кылсак, анда эл арасында туура эмес түшүнүктөр болот экен, тандап мамиле кылып атат. Ошон үчүн эң чекеден баштап атабыз. Азыр болуп жаткан иштин баардыгы эле мыйзамдуу. Тоскоолдук болбосо, биз 2 жуманын ичинде эле бүтөт. Эгер тоскоолдуктар эле болбосо, эми көрүп турасыздар, эл экен, ушундай экен. Элдерди деле туура түшүнөбүз, эми ушундай экен. Бул жакта турган, биздин арка жагыбызда турган жанагы соода түйүндөрү боюнча 2015тен бери эле келип атат. 3 жылдан бери? Жыл сайын келишим түзөбүз. Келишим түзгөн сайын тил каттары бар, өздөрүнүн колдорун жазып берген. Биринчи эскертүү менен бошотуп беребиз. Убагында эми буга көп жыл болгон экен, бул алдында көрүп турбайсыздарбы? Жеңил конструкциядан деп убагында архитектура корутундуларды берген экен, а булардыкы фундаменттерди капитальный болуп калган экен, бир аз мыйзам бузуктуктар болгон экен да. Чекеден баштап. Чекеден баштап. Ошондо мына остановкада алынат да. Остановканы, эми бул остановканы азыр бузуш өзүңүздөргө белгилүү да, эми бир объектини бузуш деле өзүнчө бир расход да. Биз азыр сунуш түзүп атабыз, ушул остановканы эле акча коротпой эле, ушуну эле оңдоп туруп, баягы остановка болуш керек. Аллеянын ичинде эле. Да. Эми азыр мындан кийин архитекторлор баягы детальный планировка деп коет, ошондо объекттер каралат. Мен полковник в отставке Мамеджанов. Союздун офицеринде пенсияга чыккам, союз малы. Кыргызстандыктар келип алып, мынантип баскынчылык саясатын жүргүзүп атат. Кимде кайсы түшкө кирбеген иштерди жасашып атат. Зордукта туруп, мына жерде кайсы закондо жазылган? Мисалы үчүн, бирөөнүн огородуна кирип, талкалап, ээси неме, жардамчылардын баардыгын, ата баланын атасына, энесине сөз бербей, бизди милициялардын жардамы менен алигинде колтукташып алышып, неме кылып алып, тоскоолдук кылышып, бизди жолотпой, эч каршылык көрсөтө албай койдук. Зордуктап булар талкалап атат, мына көрүп атасыңар, кесип атат баардыгын. Кайсы закондо жазылган? Мисалы үчүн, ошондой жеке ишкерлерди колдоонун ордуна ишкерлердин ишканасын талкалап атат азыр. А бул ишкананын башчысы менин балам, Бишкекте турат эле. Анан ал булардын жазып берген эскертүүсүн дагы ал бала окуй элек. Жаңы жылдын алдында кеткен, эртеге 12синде келем, папа, токтотуп тура туруңуз десем, дегенинен келсем, мага баш ийбей, апа, аялыма да баш ийбей, баскынчылык саясат жүргүзүшүп, мынантип талкалап атышат, көрүп атасыңар. Аскарбек Мамеджанов, Аскарбек. Мамеджанов. Ошол ишкердин немеси, ишкер, ал мындай ишканалардан бир топ ишканасы бар. Эми ошондой ишкерлерди колдоо деп саясат, президент баш болгон саясат башкача жүрүп атат, булардын ички саясаты башкача жүрүп атат. Почти немелерди, ишкерлерди колдоо саясатына карап неме кылбай, булар баскынчылык саясат жүргүзүп атат. Менде неменин горячий телефонум деле бар МВДнын. А мына успокоить эткенден кийин өзүм телефон чалам го аларга дагы. Жунуш Алиев, МВДнын немеси, начальниги. Телефонун кечээ телевизордон берди го, анан жазып койгонмун. Бирок мынантип бирөөнүн уруксаты, ээси жок жерге келип алышып, милицияларды алып келишип, как цепочка кылып уюштуруп, эч кимди жолоттурбай, рабочийлар, сваркаларды, немелерди алып келип алып, өз алдынча баскынчылык, эч кимди жолоттурбай, мынантип талкалап атышат келип. А бирөөнүн огородуна, бирөөнүн үйүнө, незаконный, ээси жок үйгө баскынчылык саясат менен кирип талкалашка булардын акысы жок болчу. Жер. Өзүбүз кыйып берели, өзүбүз алып кетели деп атканбыз. Алат болчубуз биз. 8ине чейин дем алыш болуп калды. 8инен кийин 9, 10у, мына бүгүн эртең өзүбүздүн рабочийлар менен алып кетет. Бул маселе көптөн бери көтөрүлүп, 4 жылдан бери айтып келдик адамдарга. Бир жыл мурун уже биз айтканбыз, бошотуу эскертилген, 2 ай мурун дагы эскертип кеткен, кол коюп беришкен өздөрү, бошотуп беребиз деп убакыт кеңири берилген да. Азыр эми бизде дайыма мэрдин жолугушуу болот жазда, күздө. Ошол мезгилде бул жерде 52 000 калк бар азыр, Ак Тилек менен Керметөө бирикти. Ошол элдердин сунушу боюнча, паркты элдин сунушу боюнча аткарылып атат да. Бизде ошол Кулатов кичи районунда же парк, же парк жакшы, магазиндер жок экен, парк жок экен. Элдин сунушу боюнча биз ушул, мэр ушул эмени кадамга барды да. Эми негизи бул парк аябай сонун. Бул жагы эмеге чейин барат, Ак-Тилекке, бул жагы Кулатов кичи район экен. Биз буга көп жолу келген, айтылган, булар баардык билишет. Бүгүн эле чыгарып койгон жери жок, булар буга чейин бошотуш керек эле. Өз алдынча бошотуш керек эле. Алдынча бошотуш керек, себеби бул жерде 52 000 адамдын сунушу боюнча парк түшкөн атат да. Баардыгы мыйзам жолунда. Бул жер баардыгы муниципалдык менчикке карайт, жер муниципалдык менчикке.